Өздөрүн президенттин жана УКМК төрагасынын жакындары катары тааныштыргандар кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирди. Ал адамдар финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын жана мамлекеттик салык кызматынын кызмат адамдарын коркутуп, тышкы экономикалык ишмердүүлүккө катышкан жеке жактарды, анын ичинде ЭАЭПке мүчө мамлекеттерден импорттоочуларды көзөмөлгө алышканы тастыкталды. Жогорудагы адамдардын мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюу максатында комплекстүү ыкчам иш чаралар жүргүзүлүп, анын алкагында бизнес чөйрөсүндөгү субъекттерди көзөмөлдөө жана мамлекеттик органдардын кызмат адамдарын коркутуу фактылары документтештирилди. Мындан тышкары бажы жана салык мыйзамдарын бузуу менен товарларды өлкөгө алып кирүүгө бөгөт коюу чаралары көрүлдү. 4-февралда өздөрүн мамлекет башчынын тууганы жана УКМК төрагасы менен байланышы бар катары тааныштырган адамдар товарларды ташып келүүнү кайра жандандыруу максатында УКМК кызматкерлерине пара сунуштап 1600 АКШ доллары өлчөмүндөгү акчанын бир бөлүгүн берип жаткан жерден кармалышты. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жазык процессуалдык кодексинин 96-чы беренесине ылайык кармалган жаран УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. Азыркы учурда тергөө иштери уланууда. Ошону менен бирге УКМК жарандарды кыраакы болууга өзүн ар кандай кызмат адамы катары көрсөтүп, тигилже бул маселени чечүү үчүн акча талап кылган шылуумдардын аракетине алданбоого чакырат. Абийирсиз адамдардын алдамчылык аракетине туш болгон учурда укук коргоо органдарына кайрылууну сунуштайбыз деп айтылат маалыматта. Смотрим на